Вы готовы, дети? Да ну нахер. Да. Я не слышу. Да. Өзүңүздү канчалык деңгээлде акылдуу деп ойлойсуз? Акылдуу, аябай жакшы иштеп кеткенде бир 8ге чейин чыгат болуш керек, а так постоянный келип атам, 4 же 5 болуш керек. Эйнштейн эмеспиз го биз. Канчалык деңгээлде сулуусуз? Кокуй, 2 окшойт, 3 окшойт, изюминкам го бул мен. Канчалык Кыргызстан өнүгөбү? Өнүгөт, буюрса. Канча жылдан кийин? Жакшы эле убакыт бар го дейм. Акча жок, бактылуу болсо болобу? Бактылуумун го, акчам жок деле азыр деле. Азыр акчаңыз жок? Нөл, 14 сом бар эми банкта. Бөйрөгүм эле ооруп атат да, а так туз көбүрөөк жеп алсам керек. Үйдө курут бар болчу, жеп аткам да, бөйрөк ооруп баштады го. Брюнетки или блондинки? Өзүм деле билбейм өзүм кандай кыз жагат экен. Азыркыга чейин мени бакса болду, үй жактан бакса болду, калганын мен багып кетем. Если бы завтра был бы ваш последний день, что бы вы сделали? Кымбат эт жемекмин мен. Серьезно? Аргентинадан заказ кылып жемекмин, башка нерсесин кылып алгам уже. Кыргызстандын эмнесин өзгөртмөксүз? Мен адамдарды өзгөрткөнгө аракет кылмакмын, ой жүгүртүүлөрүн айтам да, көрө албастык деген нерселерди азайтканга аракет кылмакмын дечи. Негизи любой өлкөнүн өнүгүүсү президенттен да эмес, калкынан деп ойлойм да. Калк кандай болсо, биз кыргыз эли ушундайбыз, бизге могул жашоо негизи татыктуубуз да. Ушуга Кыргызстан сүйүш керек, баалаш керек.